26 январда кечки саат 6 чамасында Бишкектеги жылуулук электр борборунун модернизацияланбаган бөлүгүндөгү от казандарда маселе жаралып, суунун температурасы 84 градустан 62 градуска чейин төмөндөп кетти. Буга байланыштуу шаардагы үйлөргө берилген жылуулук азайды, бирок тургундар үйлөрүнө жылуулук такыры берилбей калганын айтышты. Жылуулук берүү төмөндөгөн соң тургундар электр энергиясы менен үй жылытууга өтүп, натыйжада жогорку чыңалууну көтөрө албай, түндүк электр ишканасында да маселелер жаралган. Мындан улам Бишкектин айрым райондорунда электр жарыгы үзгүлтүүгө учураган. Өкмөттүн басма сөз кызматы Бишкек шаарын жылуулук менен камсыздоону калыбына келтирүү боюнча ыкчам штаб түзүлгөнүн маалымдады. Кырдаалга байланыштуу жыйын өтүп, анда ЖЭБтин жетекчиси Нурлан Өмүркулову отставкага кетүүгө даяр экенин билдирди. 27 январ күнү кечинде борбордо жылуулук система калыбына келтирилгени айтылды, бирок жылытуу процесси кеч жүрүүдө. 26 январдан 27 январга караган түнү аба ырайынын температурасы 26 градус суук болсо, 27 январда 20 градустан 22 градуска чейин суук болору айтылган. Ызгар суукта бишкектиктер жылуулук жок калышты.